Урматтуу мусулман бир тууганым, биз кээде мындай адамдарды салыштырсак, кээ бирлер, урматтуу мусулман, өзүгө мунасып жумуш таба албайт, өзүнүн кесибине жараша жумуш таба албайт, тапканына кирет да, ал жакшы иштебейт да. Же болбосо, урматтуу мусулман бир тууган, экинчиси диплому, башкасы бар, мажбур болуп бир нерсеге кирет дагы, ал да ыхлас менен ишин аткара албайт. Жер бетибиз, биздин жерибиз, урматтуу мусулман бир тууган, Орто Азия жери, Кыргызстан эле эмес, канчалаган кендерге бай, туурабы? Акылдуулар да көп, сүйлөсөң, ойбой, машалла. Соцсетке киргин, ааламга комментарий жазат да. Салыштырса эле, кээде биздин эл өкүлдөрдү салыштыр, Америка, сен Америкага салыштырбай эле кой, жаныңда Түркмөнстан, Өзбекстан, Тажикстанга салыштыр. Европада андай экен, сен Европа болбой эле кой, биздин өзүбүздүн ата бабадан салтыбыз бар, маданиятыбыз бар, динибиз бар, ахлакыбыз бар, аларды эмне кыласың сен? Сенин жериңден жакшыраак жер жок да. Урматтуу мусулман бир тууган, кудайга шүгүр, акылдуулар да көп. Пушкиндин жылдап жазганын биздин бир акын бир саатта комузу менен айтып коет. Манас, дүйнөдө ошондой эме барбы? Жок. Акылдуулар да көп, урматтуу мусулман бир тууган. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, бизде эмнебиз? Жалкообуз. Мен тамаша, чындыкка жанаша кылып айтып жүрөм, күлүп коесуңар. Бул тамаша, чындыкка жанаша. Мен көп айттым муну, эсиңерде болсо. Тажиктар менен көрүшүп, «Ассалому алейкум» дегенден кийин «Коро бобми» дейт. «Коро бобми» деген ишиң жакшыбы деген сөз. Ишиң жакшы болуп атабы дейт. Орустар менен «Здравствуй» десең, «Как дела?», ишиң кандай дейт. Кыргыздар «Ассалому алейкум, кандай жатасыңар?» дейт. Сурашканда эле жатканга чакырабыз бей. Биздин түштө болсо «Жакшы отурасыңарбы?» дейт. А отурабыз, отура бергиле, жакшы анда. Паланчылар да «Жакшы жатышабы?» дейт. Жатыш керекпи дайым эле? Бул тамаша, чындыкка жанаша, урматтуу мусулман. Ошо сурашканда эле кече пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи, сахабалар «Иманың кандай, Алла менен болгон мамилең кандай?» деп сурайт экен да. «Келгиле, отурабыз» дегенде эми сахабалар «Келгиле, бир аз, бир саат имандашалы, иманыбызды күчөйтөлү» дейт экен. Биз эмне дейбиз? «Чайга кел» дейбиз, самоорго. Жума сайын каза кылбайт, классташтары менен, достору менен. А десе, «Биздин бүгүн ашыбыз бар» дейт, машалла.